Мамлекеттик эң ири банк. 100% акциясы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө таандык. Өлкө боюнча 170 тейлөө борбору, 37 филиалы бар Айыл банк ачык акционердик коому. Быйыл аталган банктын түзүлгөнүнө 26 жыл болду. Ушул жылдын 1-апрелине карата Айыл банктын өздүк активдери 46,4 миллиард сомду түзүп, банкты автоматтык түрдө биринчи орунга алып чыкты. Биз дал ушул ири банкты жетектеген Улан Букабаев менен анын эмгек жолу, өмүр баяны тууралуу маектештик. Аты жөнү Букабаев Улан Арымбаевич. Туулган жылы, күнү 1974-жыл 27-август. Туулган жери Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районуна караштуу Кызыл Суу айылы. Билими: мектепти аяктаган соң Ысык Көл мамлекеттик университетинен колдонмо математика боюнча адистигине ээ болгон. 2005-2007 жылдары Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынан юриспруденция багыты боюнча билим алган. Үй бүлөлүк абалы: үй бүлөлүү, төрт баланын атасы. Биз негизи Жети Өгүз районунан. Атабыз Покровкада иштеп калган, райондун инспектору болуп. Анан биз ошо Покровкада төрөлдүк да, баарыбыз үй бүлөбүз ошол жака отурукташып калганбыз, азыркы Кызыл Суу деген айылда. Улан Букабаев мугалимдердин үй бүлөсүндө тарбияланып өскөн. Атасы эл агартуу тармагына өмүрүн арнаган адам. Ал кыргыз тили боюнча методолог, кийин өмүрүнүн аягына чейин мектептин директору болуп иштеген. Апасы да өмүрүн балдарга билим берүүгө арнаган география мугалими, учурда ардактуу эс алууда. Букабаевдин мектепти аяктаган жылдары СССРдин урашына туш келип, Москва, Ленинград шаарларындагы ошол кездеги престиждүү окуу жайлардан билим алуу кыялы ишке ашпай калган. Андан кийин 91-жылы биздин кыялдарыбыз ал кезде чоң эле. Биз мындай центральный вузга тапшырчу да көбү. Биздин мектепти бүткөндөрдүн баары тең көбү ушу центральный вуз: Москва, Ленинград, Новосибирск, Ленинградский высший военно инженерно строительный училищеге классыбыздан бир беш алты бала өткөнбүз да. Анан союз тарап калды. Ошол мезгилде Ленинград, ал кездеги Ленинградда ушул талондор кире баштады продукты питанияга. Тиги жашоо шарты өзгөргөндөн кийин анан Караколдо ошол кездеги Пржевальский педагогический институт болчу. Ошол жаңы Ысык Көл мамлекеттик университет болуп, анан физика математика факультетинде прикладная математика деген бир отделение ачылган да. Анан ошол жолу тапшырып, ошол жака өтүп кеттик конкурс боюнча. Прикладная математика бул компьютер экен, келечекке керек экен деп, ошол жака тапшырыш керек деп эле ушу түшүнүп түшүнбөй тапшырып, анан ошол жактан компьютерди көрүп, анан ошону 96-жылы бүттүк ийгиликтүү. Университетти ийгиликтүү аяктаган соң Улан Букабаев эмгек жолун Жети Өгүз райондук электр станцияларында инженер программист кызматын аркалоо менен баштаган. Ошондо компьютер жаңы келип, ал кезде ошо РЭСтеги иштеп аткан монтерлор, инженерлер компьютерди көргөн эмес. Анан ошондо шахмат ойносо болот турбайбы компьютер менен деп абдан таң калышып. Анан жана принтерден мен, мисалы, баягы туулган күндөрүмө эме жазып берип коюшчумун да. Тиги, мисалы, там «Иван Иванович, мисалы, там поздравляем с днем рождения, там желаем», тигиндей деп туруп, компьютерге басып, анан тегерегине жанакындай рамочка жасап, анан бир гүлдөрдү коюп, анан принтерден чыгарып берип койсом, алар эле гезитке чыккандай сүйүнүшүп, абдан кубанышып, ушуну да мен алып үйгө алып кетейинби деп. Анан үйүнө барсаң, серванттарга тагып коюшуп, өзүнчө бир абдан бир чоң жаңылык эле 96-жылы. Азыр эми ал жомок да. Ошентип анан бир жыл иштеп, ошондо райондогу баардык үйдөгү счетчиктердин баарын тең ушу компьютердин базасына киргизгенбиз да. Фамилия, аты жөнүн, үйүнүн адреси, анан счетчиктин номерлерин, показательдерин баарын. Анан кийин ошол счетчиктин баары базага киргенден кийин, анан квитанцияларды ошол азыркы, эми азыр электронный счетчиктер коюлуп, квитанциялар автоматтан келип, уже бүт баары тең өнүкпөдүбү. Ал кезде ошонун баары тең колго эле болчу. Показаниянын баары тең контролдорду үйүнө барып көрүп келип, анан бизге данныйларын берип, анан биз компьютерге киргизип, анан компьютерден кайра анан счеттон квитанция чыгарып. Ошондой иштердин баары тең кылдык. Информатика, колдонмо математика адиси кантип банк тармагында иштеп кетти деген суроо жаралат. Улан Букабаевдин айтымында, 1997-жылы ал Ысык Көл Инвест банкка программалык камсыздоо боюнча жумушка кирип, ага бухгалтердик отчетторду автоматтуу электрондоштуруу иши жүктөлөт. Бул ишти аткаруу үчүн маектешиме андагы бухгалтериялык иштерди бухгалтердей изилдеп чыгууга туура келген. Анын иш аракеттерин байкаган жетекчиси кийин бухгалтерия бөлүмүндө иштеп калуу сунушун киргизген. Аягында ошо Валентин Александрович: «Сен эми отдел автоматизацияга барбай эле кой, сенден мындай жакшы эл менен сүйлөшүп алат экенсиң, сен андан көрө ошо бухгалтерияда эле иштеп жардамдаш, ушул жакта кал», — деп, анан бухгалтерияда калып калдым ошол бойдон. Ошентип менден мындай айтишник, программист чыкпай калды да, бирок эми келечекте ошол банк тармагы менен кеттим. Ошондон тартып анын бул тармактагы карьерасы уламдан улам бир тепкичтен көтөрүлүп келген. Букабаев бир нече банктарда: Аман банк, Энерго банк, Кыргызстан АТФ банкы, Юникредит банк, Оптима банктарда башкы адис, бөлүм башчы, филиал жетекчиси, башкаруучу директор кызматтарында иштеп, чоң тажрыйба арттырган. Башка банк кызматкерлерден айырмаланып, маектешим өз кызматын көптөгөн аймактарда көрсөтүүгө туура келген. 2000-жылы ошо 26 жашта экенмин, 26 жашта. Анан жаңы үйлөнгөнбүз, бир кичинекей кызыбыз бар эле, 1 жашар. Ошо кызыбызды алып алып, анан үй бүлөбүз менен Жалал Абадка жөнөп калдык. Биринчи жолу Жалал Абадты көрдүк. Ошо анан Жалал Абадта иштеп жүргөн кезде, анан 2002-жылы Энерго банкка өттүк. Кайра уже Караколго, өзүбүздүн баягы элибизге кайталы, жерибизге келели деп, Жалал Абадтан Караколго которуп алдым. Ошо Энерго банктан ошо кредитный отделдин начальниги болуп иштедим да 2 жылдан кийин. Анан Энергобанктын акционерлиги өзгөрүп, казак акционер сатып алып, АТЛ банк Кыргызстан болуп калды. Ошол АТЛ банк Кыргызстан болгондо мага ушул Оштун филиалын жетектегенге директорлук кызматын сунушташты да. Ошентип анан Ошко барып иштеп калдык. Ошто абдан жакшы иштедик. Ош эми өзүнчө абдан бир жакшы шаарлардын экен Кыргызстандын, сыймыктанчу, эли мындай кең пейилди аябай. Ошол Ошто иштеп аткан мезгилде абдан жакшы жолдошторду күттүк, ошол жактан досторду күттүк, ошол жерден элдер менен иштештик. Бир 2 жылга жакын иштедим Ошто. Ошондо биздин көрсөткүчтөрүбүз абдан жакшы кетти да. Ошто бир жылдын ичинде киреше, прибыль деп коебуз го, прибыль, филиалдын прибыли 4 эсе көтөрүлдү да. Биз ошондо бир жылдын ичинде, биринчи жылы эле беш жаңы сактык касса ачтык да: Кызыл Кыя, Ноокат, Өзгөн, Кара Суу, Оштун өзүнө. Ну, ал кезде да энергия толуп турган кез, жаңы эле жетекчи болуп бардың, өзүңдү көрсөтүшүң керек деген максат менен. Анан 2 жылдан кийин Бишкектин Аламедин базарынын жанында бир төртүнчү филиал, ошол жерге жетекчиликке сунушташып, Бишкекке которушту. Бул жерден да жакшы ийгиликтерге жеттик да. Бишкекте ошондо «Самый динамичный филиал» деген номинацияны утуп алдык да. Себеби дегенде, биздин плановый показателинен биз 10 эсе ашыкча аткардык да. Жаңы ачылган филиал болчу. Анан деген мен кабыл алганда 2 миллион чыгаша менен кабыл алгам, минус 2 миллион. Анан анын план боюнча ошол чыгашасын жаап, жылдын аягына чейин 500 000 сом менен чыгышым керек эле да. Биз болсо 5,5 миллион менен чыктык да. Ошондо прибыль 10 эсе көп, «Самый динамично развивающийся филиал» деп грамота алып, ошол премия алып, жакшы иштедик. Андан кийин Караколдо ошол кайра акционерибиз өзгөрдү, Юникредит банк болдук, Оптима банк болду. Азыр Оптима банктын тиги председатель правления, башкармалыгынын төрагасы да, ал киши ошо суранып, тиги Караколдо Кумтор абдан стратегиялык, бизге керектүү компаниялардын бири, банкка керектүү компаниялардын бири, ошол жака барып Караколду бир жетектеп бериңиз деп. Анан мен кайра Караколго кеттим, кайра Караколдо. Баягындай эле жүрө берип турбайсызбы сиз? Именно бул көп анткен жок, көп анткен жок, бирок биздин ошондой болуп калды да, биздин маңдайыбызга ошондой жазылып калганбы, бирок биз абдан кыдырдык да Кыргызстанды. Ошол үй бүлөмө рахмат чоң, биз менен эле чогуу солдаттарча эле ары жүрүп, бери жүрүп. Улуу кызым, мисалы, бир. Сегиз, тогуз мектепти алмаштырдык го дейм биз чогуу жүрө берипчи. Анан Караколдо бир 5 жыл иштеп келдим. 5 жыл ошондо абдан тоже жакшы иштеп, жакшы жыйынтыктарга ээ болуп, анан ошо Караколдон кийин Бишкекте иштеп аткан кезимде, ушул былтыр февралда, 21-жылы ушул Айыл банкты жетектегенге сунуш түштү. Мага абдан кызык болду, себеби дегенде бул Айыл банк менен РСК банк, бул эки мамлекеттик банк, булардын мүмкүнчүлүгү абдан чоң. Анан бул эки банк Кыргызстандын экономикасына мындай ири таасир этчү банктардын бири болуш керек эле да биздин оюбуз боюнча. Анан ошол максатка жетиш үчүн биякта мындай бир буга чейинки топтогон тажрыйбанын баарын тең жумшаганга бир мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Ооба, кээде байкасаңыз, бир жерде ийгилик жараткан адам аны башка орундан да жаратат. Мындай туруктуу, натыйжалуу иштин сыры эмнеде деген ой келди. Мындан улам маектешиме сиз жетектеген филиалдардын дайыма жогорку көрсөткүчкө жетүүсүнүн ачкычы эмнеде болду деген суроону узатып, жетекчи иштеп жаткан кызматкерлердин кулк мүнөзү, ишке пайдалуу сапаттарын көрө билип, алар менен индивидуалдуу иштешкенди үйрөнүш керек деген жообун алдым. Биздин маек андан соң Айыл банкка бурулду. Буюрса, ошо Жаратканыбыздын жардамы менен, ошол жетекчиликтин жардамы менен, биздин президенттин жардамы менен, тиги азыркы кабинет министри атпайбызбы, Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун жардамы менен чоң чоң болуп атат. Садыр Нуркожоевич өзү ошо банкка келатканда чоң максаттарды койгон да. Ушуну көтөрүш керек, таза иштеш керек, мындай чоң ийгиликтерге жеткендей болуш керек деп. Анан ошол боюнча келатабыз. Анан эми баягы орустар айтат дейт: «Цифры — вещь упрямая». Канчалык мактанбайлы, бирок мен өзүм математик болгондон кийин цифраларга ишенем да. Цифралар себеби алдабайт да. Анан эгерде цифраларга кайрыла келсек, былтыр ушул банкты алып алганда, банктын активдери деп коебуз, активдери 31 миллиард болчу, тиги кредитный портфель где-то 24,5 миллиард эле, депозитный базабыз бир 15 миллиарддын тегерегинде болчу. Ал эми бүгүнкү күндөгү цифраларыбыз, азыр активдерибиз уже 50 миллиарддан ашты да. То есть эгерде 25 жылдын ичинде банк 31 миллиард активди топтосо, то биз бир жылдан ашыгыраак болуп калды, эми бир жыл 4 ай болду го дейм. Вот азыр где-то 20 миллиардтан ашыра, былтыр мурункуга караганда азыр 50 миллиардтан ашып калды да. Азыр анан депозитный базабыз абдан жакшы көтөрүлдү, чоң чоң компаниялар счет ача баштады. Насыя портфелибиз азыр бүгүнкү күнү 28,5 миллиард болду да. Былтыркыга салыштырмалуу почти 4 миллиардтан ашык менен аткарып атабыз. Жанакындай буга чейин Айыл банкка келбеген компаниялардын баары тең келип, ошолорго чоң жардам берип атышат бизге. Мына Кумтөр бизден счет ачты, аэропорт Манас, Мегаком. Ири ири компания. Энергетиканын баары тең азыр бизде счетторун ачып иштеп атышат да. 26 жылдык тарыхы бар Айыл банкка бул чек эмес, алдыда аткарчу иштер, максаттар арбын. Аталган банк түзүлгөндөн тартып айыл чарбасына багытталып, дыйкандарга колдоо көрсөтүү функциясын кошо камтыйт. Алдыда да бул стратегиясынан жазбайт. 1500 адис эмгектенген Айыл банк кардарларга салттуу банк кызматтарынын баардык түрүн сапаттуу көрсөтүү калыбынан жазбай, аны жакшыртуунун үстүндө тынымсыз аракет көрүшөт. Мындан тышкары, айыл чарбаны техникалар менен камсыздоо үчүн лизинг системасын жайылтуу жана жакшыртуу, инвесторлор менен кызматташуу жана бир катар көптөгөн ири долбоорлорду ишке ашыруу боюнча жакшы ниет, пландар коюлган. Сөз соңунда Айыл банк ачык акционердик коомунун башкармасынын төрагасы жалпы дыйкан кардарларына алардын жоопкерчиликтүү мамилеси үчүн ыраазычылыгын билдирди.